Манас бир уюм боюнча конкурска барган экенсиз. Ооба, «Манас жаштар уюму» деген конкурска барганмын. Ошол конкурска эмне кийип бардыңыз эле? Өзгөндөн кыргыз оймосу менен прокатка эле эме алгам, кийим алгам, кайра бирок алып барып бергем. Жок, прокатка албапсыз. Бир тууган байкеңиздин, эстеп көрүңүзчү, бир тууган байкеңиз. Жок, ал башка окуя экен. Азыр бир тууган байкемдин костюм-шымын, кошуна болуш керек, бир тууган эмес, Шамил деген кошуна агабыздын костюм шымын кийип барганмын, ошол болуш керек. Бирок анан сиз деген биз угушубуз боюнча сурабай кийип кетип калган деп укпадыкпы? Жок, андай болушу мүмкүн эмес. Мен анткени сурабай иш кылчу эмесмин деп. Жок. Мен жөн эле уурдайм деппи? Кирчү эмес, мен ошо Шамил деген. Эми мен ойлоп атпайм, баягы көчөт уурдагандай эле уурдап кеттиби деп. Ал эми көчөт мындай ачык турат да, ачык тургандарды уурдайм десең.